Алейкум, урматтуу Ош шаарынын тургундары! Мына бүгүн Ош шаарынан ГУМ жардам келди. Мына Жеңиш инибиз Айтиев жетектеген Ош шаарынын элинин жардамы мына келип атат. Исфана шаарына келип керегибизди кылып атабыз, Кулунду айылына алып кетебиз. Урматтуу Ош шаарынын тургундары, Лейлек элинин атынан, Кулунду айылынын элдеринин атынан баарыңыздарга чоң ыраазычылык, рахмат айтабыз. Ушу берген жардамыңыздарга Алла ыраазы болсун. Жеңишбек, чоң рахмат. Урматтуу достор, буюрса, урматтуу Ош шаарынын тургундары, көп түкүрсө көл болот экен. Кудайга шүгүр, шаарыбыз, Ош шаарынын тургундары кечээ берген бүт ГУМ помощьтары, дагы артта экөө бус келатат, экөө келди. Биз Кулунду айылы, Лейлек району Кулунду айылына мына өткөзүп берип атабыз. Жана ошондой эле Дордойдогу Кербен базарына дагы ыраазычылык билдиребиз. Жалпыңыздарга Аллах ыраазы болсун, буюрса. Урматтуу Ош шаарынын тургундары, азыр бул жардамыңыздарды Кулунду айылына алып барып түшүрүп, бүгүн айылга эл толук бара элек. Барып түшкөндөн кийин кайсыл жер муктаж болсо, ошол жерге таркатабыз. Эң туура. А то азыр жөнөтүп атат экен, жетпей атат, адреси жок, кайсы жактарга кетип атканы билинбейт. Ошол үчүн азыр биз эртең, бүгүн эмес, эртеңби же бүгүн обедтен кийинби, именно муктаж болгон, бизде азыр Кулунду эмес, интернационал айылы.